Assalomu alaykum. Bugun mana Qirg'iziston jarandari sizlarga qayrilarim. Hurmatli Sadir Nurxo'joyevich, mana bizga o'xshagan qarapayim ellarda bir qarab qo'yingizchi. Mana bo'layotgan aeroportda bo'layotgan ishlarni qarang. Meni 4 o'g'lim bor. Мен өзім мына 60-қа кіріп атамын. Бішкекте мына стройкада іштеп, кішіне бала шақаны бағамын деп. Балдарымды найланч Россияға жөнетіп отамын да, билет аэропортқа барсаң, ұшындай неме қылышы билетті мына 40-50 мин, даже 70-80 миннен. Отырғандар 10 мин, 20 мин талап қылып ананы ұшырып атпайды. Мен ошонча ақшаны қайдан табамын? Садыр президентибиз Садыр Жапарович, сиз мындай бир ошолордо карап, элдин көйгөйүндө бир неме кылып коюңчу. Ушул мен суранарым. Садыр Жапаровдун инаугурациясы Ала Тоо аянтында орнотулуп жаткан чоң экрандан көрсөтүлөт. Бул тууралуу Бишкек мэриясынан кабарлашты. Учурда Манас айкелинин алдында бир нече адам LED экранды коюу үчүн темир конструкцияны монтаждап жатышат. Инаугурация 28 январь күнү Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониянын чоң залында өтөт. Президенттин маалымат кызматы иш-чара мамлекеттик телеканалдар аркылуу түз эфирде көрсөтүлө тургандыктан журналисттер катышпай турганын айткан. Буга чейин президенттин Ант берүү аземин өткөрүүгө 10 миллион сом сарптаулары айтылган. Ушул эле күнү инаугурацияга даярдык көрүү башталып, шаардын негизги көчөлөрү жабылган. Көп өтпөй автоунаа тыгыны жаралып, коомчулук бул көрүнүшкө сын пикирлерди билдирген. Андан соң жаңы шайланган президент Садыр Жапаров чыгымдарды азайтуу талабын коюп, чоң салтанат өткөрүүдөн баш тарткан. Кыргыз Республикасынын президентинин милдетин аткаруучу Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов бүгүн 26 январда Каржы министринин милдетин аткаруучу Кыялбек Мукашевти кабыл алды. 2020 жылдын республикалык бюджетинин аткарылышы, коронавирус инфекциясынан жайылышына каршы күрөшүүгө алынган каражаттардын максаты пайдаланылышы, ошондой эле мамлекеттик тышкы карызды төлөө маселелери талкууланды. Каялбек Мукашев маалымдагандай, пандемия маалында киргизилген карантиндик чектөөлөр өлкө экономикасына терс таасир этип, анын ичинде мамлекеттик бажы жана салык кызматтарынын кирешелери боюнча 2020 жылдын соңуна белгиленген пландар толук аткарылган жок. Мисалы, чек аралардын жабылышы бажы жыйымдарын 5 миллиард сомго кем жыйноого алып келди. Ал 4 миллиард 200 миллион АКШ доллары суммасына жеткен мамлекеттик тышкы карызды өз маалында төлөө боюнча иштер жүрүп жатканын кошумчалады. 2020 жылы тышкы карызды төлөөгө 225 миллион доллар чамасында каражат бөлүнгөн. Мурда алынган кредиттерде төлөөнүн жогорку чеги 2025-2029 жылдарга туш келет. Бул мезгилде төлөмдөрдүн өлчөмү жылына 400 миллион доллардан ашуун суммага жетет. Эң негизги приоритет биздин бүгүнкү күнү корголгон статья боюнча бардык төлөмдөр өз убагында төлөнүп бериш керек. Бул эмгек майына, пенсия, пособие. Мындан сырткары кошумча тышкы карыздарды төлөө боюнча ошого байланышкан иш чараларды колго алып основа стратегияны жана программаны так аныктап чыгышыңарды мен силерге тапшырма берем. Бардык маселелер албетте экономика келип такалат. Биз азыр экономикалык багытта иштерди жасашыбыз керек. Азыр чоң реформалар болот. Ушул багытты камсыз кылуу үчүн өзүңөрдүн дагы ойлоруңарды берип, кандай жолу менен, туура жолу менен чыгабыз. Сунуштарды бериңиздер. Жаңы шайланган президент Садыр Жапаровдун ант берүү аземине журналисттердин киргизилбей калышы массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнүн нааразычылыгын жаратты. Бүгүн 26 январда президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмү журналисттер инаугурация аземин чагылдыруу үчүн киргизилбей турганын кабарлашты. Маалым болгондой, ант берүү аземине айрым таанылма массалык маалымат каражаттарынын жетекчилери гана чакырылган. Бул маалымат көпчүлүк журналисттердин нааразычылыгын жаратып, бул да болсо сөз эркиндигине болгон басым деп түшүнүштү. Айрым журналисттер өлкөнүн эң орчундуу окуясын эркин журналисттер аркылуу элге жеткирүүгө бөгөт койгон президенттин аппаратынын басма сөз кызматына да нааразы пикирлерин билдиришти.
Транспорт жана жолдор министрлигинин статкачысы Эрмек Мамыркалиев кайрадан УКМКнын СИЗОсуна киргизилди. Бул тууралуу журналисттерге күч органдарынын кызматкерлери билдирди. Белгилей кетсек, буга чейин Эрмек Мамыркалиев келтирилген зыяндын 2,5 миллион сом ордун толтуруп үй камагына чыккан. Бирок Бишкек шаардык сотунун чечими менен ал кайрадан УКМКнын СИЗОсуна киргизилди. Эсиңиздерге сала кетсек, транспорт жана жолдор министрлигинин статкачысы Эрмек Мамыркалиев 7 январда экономикалык кылмыштарга каршы күрөшү мамлекеттик кызматынын кызматкерлери тарабынан коррупцияга шектелип кармалган. Ал 9 январда Мамыркалиев өз ыксары менен мамлекетке келтирилген чыгымды 2,5 миллион сом мамлекетке кайтарып берген. Ошол эле күнү Бишкек шаарынын 1 май райондук соту Мамыркалиевди үй камагына чыгарган. Булак Кыргыз Тудей. 20 жаштагы модель Саадат Асылбекова Кыргызстандын атынан Тайландда өтө турчу Supermodel International 2021 эл аралык сулуулук сынагына катышат. Бул тууралуу бьюти компаниянын Кыргызстандагы расмий өкүлчүлүгү билдирди. Кыргызстан сулуусу улуттук сынагы дирекциясы Supermodel International эл аралык сынагынын расмий өкүлү. Салтка айлангандай эле эл аралык конкурска Кыргызстан сулуусу аталган бий кеч катышат. Бирок дирекциянын чечими менен улуттук сынак быйылкыга жылдырылган. Ал арада дирекция эл аралык жарышка катышууга кастинг өткөрүп, натыйжада Саадат Асылбекова жеңип чыкты. Саадат кесипкөй модель. Боюнун узундугу 179 сантиметр. Борбор калаадагы моделдик агенттиктердин биринде иштейт. Ал алгачкы жолу 2016 жылы Кыргызстан бикини сулуусу сынагына катышып жеңип алган. Ал эми эл аралык сынактарда өзүн биринчи ирет сынап жатат. Өткөн жылы аталган сынакка өлкө атынан Сайкал Токтоголова катышкан. Supermodel International 10 жылдан бери өтүп келген моделдер арасындагы кесипкөй сулуулук сынагы. Ага дүйнөнүн 50 чукул өлкөсүнөн катышат. Белгилей кетсек, ушундай эле сынакты Рыскүл Намазбекова дагы өткөрүп келет. Декабрда Мисс Кыргызстан 2020 финалы болуп, 20 жаштагы Лаззат Нуркожоева баш байгени алган. Булак Спутник. Кадамжайдагы Аламан Улакта чыр чыгып баш байге мечитке тапшырылды. 24 январь күнү Кадамжай районундагы Жаңы Жер айылында өткөн чоң Уламан Улактын байгеси мечитке тапшырылды. Аламан Улактын уюштуруучусу Жаңы Жер айылынын 39 жаштагы тургуну Нуридин Ташпулатовдун айтымында ал Улакты уулунун сүннөт тоюнун урматына өткөргөн. Бирок баш байге талаш болуп, ал балбандарга берилбей айылдагы мечитке тапшырылды. Милдешке Жалабат, Ош, Баткен облыстардан жалпы миңге жакын улакчылар келди. Байгеге 1 тонна күрүч, 10 тай, 2 төө жана кой эчкилер акча коюлган. Улак тартышка түшкөндөр тай утса, ага кошуп 1 тонна күрүчтүн 100 кг күрүчүн кошуп беришкен. Жыйынтыгында баш байге 1 төө менен 1 тай калганда балбандар арасында Аламан Улактын эрежелери бузулуп чыр чыгып кеткен. Андыктан баш байге аларга берилбей Аламан Улакты токтотушкан. 25 январь күнү той ээси, жакындары жана айыл аксакалдары болуп, бир төөнү Жаңы Жер айылындагы 2 кабаттуу мечиттин курулушуна белек кылды. Төөнү сатып, акчасын мечиттин курулушуна пайдаланышат. Бир тайды кошуна айылдагы курулуп жаткан медресеге белек кылышты. Булак Турмуш. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Туугандар, ушул бир тууганыбыз төөнү мечитке хадия кылды. Ушул төө сатылат. Жашы бир 4 жашар. Бою 1-2 метрге жакын. Худа каласа муну ким алып, ким ала турган болсо алган адамдан күйбөт, ушул саткан акчасыны ушул жерде жаңы мечит курулуп атат ушул. Мечит жанында медресеси менен. Ошого иштетебиз худа каласа. Баасы 100 000 сом. Кечээ 25 январда Чаткал районунун Терексай айыл өкмөтүндө кендин саркындыларынын дарыяга кошулуп кетиши боюнча өкмөт аралык комиссия жеринде ишин баштады. Маалым болгондой, алар менен жергиликтүү тургундар да жолугуп көйгөйлөрүн угушту. Жумушчу топко өкмөткө караштуу өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин орун басары Мырза Жаманбаев төрагалык кылууда. Өкмөттүн Жалабат облусу боюнча айгарым укуктуу өкүлү Апсатар Сыргабаев да бар. Жергиликтүү эл комиссия өкүлдөрүнө бир топ экологиялык маселелер көтөрүлүп, эл пикири эске алынаарын белгилешти. Комиссиянын курамында 13 адам иштейт. Өкмөт аралык комиссия жумуш жүргүзүп жатабыз. Бул жердеги суу 3 лабораторияга жиберилди. Корутундусун күтүп жатабыз. Курамга жергиликтүү кеңештин депутаттарын жана эл дайындаган активдүү жарандарды да кошобуз, деди Жаманбаев.
Терек саяк терек айылдарына гүнүнө 6 уна 1 тонналык челек менен таза суу жеткирип жатат. Бул иш суунун анализи чыкканга чейин уланат. Бул жолду миңдей адамга акысыз суу жеткирилүүдө. Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери кылмыштуулукту алдын алууга багытталган өспүрүмдүн аталышындагы рейд уюштурулду. Маалыматка караганда бул иштер жергиликтүү акимчиликтин жана мектеп жамааттары менен биргеликте өткөрүлдү. Рейдтин акагында жалпы 44 өспүрүм түнкү убакта чоң адамдын коштоосу жок көчөдө жүргөндүгү аныкталды. Анын ичинен 24 өспүрүм мектеп окуучусу, ал эми калгандары 9-чу классты бүтүрүп, учурда ар кандай кесиптик билимдерин улантып жаткандар. Өспүрүмдөрдүн ата-энелери чакыртылып, аларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, көзөмөлгө алуу зарылдыгы эскертилди. Милиция кызматкерлери спорт залдарда машыгып жатышкан өспүрүмдөр менен да жолугушуп, аларды патриоттуулукка чакырышты. Мындан сырткары тартип сакчылары мечиттерде да эл менен жолугушууларды өткөрүштү. Анда туура эмес диний агымдарга кошулуудан алыс болуу керектиги белгиленди. Сузак району ар улуттун өкүлдөрү жашаган аймак экени айтылып, улуттар аралык ынтымакты бекемдөө зарылдыгы белгиленди. Thank you.